Assalamu alaikum. Maşına keş kanalın görüşçüleri, jana yazılışçıları. Kutman günümüzdör menen. Bugün biz Ош шаарынан, Жалабат шаарынын атайын мына Келечек атындагы автомобиль базарына сиздерге маалымат алалы деп атайын келдик. Бүгүн 6 август 2020 жыл. Апта күнгө бейшемби. Жалабаттын автомобиль базарына дагы 4 апта болуп калыптыр келбегенибизге. Adatta adayla birinci mi görüp durganınızdardai Hyundai Porter, Sprinter, Orjuk taşı uçunalar, Labo, Damaslardı tartıp etemin. Videolarınızda klas basıp komentari kaltırganı unutmağınızdar. O Porter 2'den başta verelim anda. Narashka bar, interkullerken kabinanın üstünde bagajniği bar. 2004 yılı çıkarılgan. Bağısı 7200 dolar. Dolların kursunu ayta getirin. Akılkı malumatlarda kırganda 76 som 60 deyim bol atkan. Bak, bu jakta da bir taksir oturatken. Salamu aleyküm. Kança da otas? Halaydilik çok ya ne? Termobutka. Российский дейт. 2007 жылы чыгарылган. Ээсин байланыш номери 555 60 06 61. Баасы 320 000 деп атасы. Жакшы. Номер. Ходовой. Өзү Volkswagen бу? Мен оюмча ошо Crafter'ın базасы болушу керек деп ойлоп атам. Бирок Crafter деп жазылып атыр. Мына LT46. Мында грузовой бортовой. Мындай тор нарашкага коюлган экен. Узун турасы канча? 4-2. 4-2. Так, салонунда көрсөтүп коёюн. Я мындай автоунолор серия керек кездешет. Өзү спринтердин эле өзү мындай караган да. Лобовой айнек полный спринтер. Лобовойун айнеги полный спринтер деген. Анан кийин кош дөңгөлөктүү канча тонна көтөрө алат? Заводской 2. Бирок андан көп көтөрөт да. Рама, мост, коробка, мост, коробка бардыгы тең спринтердики деп атат. Жылы 2003, объёму 3, канча дедиңиз эле? 28. Эсин байланыш номери 779-07-41-07. Баасы канча дедиңиз эле? 650 000. Айтылыш баасы? Айтылыш баасы. Mercedes-Benz Sprinter 312 modelde gruzovoy. Yek 1996 yılı çıkarılgan, abiyomu 29, boası 600 bin som deyip yazılıp turat. Esin baylanış nömeri 773-03-49-44. Maşına keş kanalı. Daha bir Sprinter, gruza pasajır. Ekiminin yılı çıkarılgan, abiyomu 2-2, bağısı 550 bin son. Esin baylanış nomerin bürosun ayta geteyin olsa ki 773-84-24-82. Gün ayavay ısık. Urmattı görüşüler, bugün 37 gradus dep öz berilgen. Andan da ısıgırak bolşu mümkün 40 kadı çölde çıkkıday olu otat. Daha bir Volkswagen LT35. Ушундай модельде окшойт. 2001 жылы чыгарылган, бул грузовой, объёму 2.8, баасы 4000 доллар. Ушундай баасын жазып койгондор аябай жакшы, чекеде эле азырынча бардыгы тең баасы жазылып келатат. Бунда да баасы жазылып турат. Көрсөтө кетейин мында. Mercedes-Benz Sprinter 208 модель, бул да грузовой. 2001 жылы чыгарылган, объёму 2.2. Баасы 550 000 сом. Эсин байланыш номери 774-21-42-42. Анан кээ бирки биздин көрүүчүлөр бар эле. Экранда көрүп эле турабыз го. Баасын айтпай.
telefonlarını aytpaylı koysunlar deyip tur. Kebirde mınanda gün çağılıp, jakşı daha görünbey kalışı mümkün. Oşondıktan Ozekeda da anca mınca kaytılap kete verem. 2004-nji ýylda çygarylan Opportera gaýrylsak, objemi 2.6, baasy 550 000 som. Вот телефон номери. Нарашка жоо экен. Спальный. Жакшы көпчүлүгүндө şu Жалал-Абадта кичине өзгөрүүлөр бар. Баалары жазылып турат маалымат кагазында. Амалар да жоо экен. Жак портерлер көрөлү анда. Басы жазылып атыр маалымат кагазында. Тарашка бар. Кабинанын үстүндө багажнигі бар. Так, бунда маалымат кагазы жок, бул желде. Портер 1. Нарашка бортунун ичинде мына жыйылып турат. Кабинанын үстүндө багажнигі бар. Так, но атайын ба, эме болгонго окшойт, чыгарган окшойсуңар. Vazı üçlü filtre. Jakşı. 350 000 som ba? 350 000 som. Jakşı. 2000-nji ýyl çygarylan objemi 2.5. Eýsin baýlanyş nomeri 509-45-40-40. Aýtylyş gana baasy kem bolat da. Jakşı. Porter 1. Narashka jeýil turat portunyň içinde. 1997-nji ýyl çygarylan objemi 2.5. Baasy 350 000 som kemi bar diýip. Жана ушунун жанында көк портер 1. Бунда нарашкасы бортунда жыйылып турат. Машина кейж каналы. Мынаки салонун ичи мындай жакшынакай чехолго кадалып тур. 1997-жылы чыгарылган объем 2.6, баасы 330 000 сом. Так, Volkswagen Transporter 1983 yılı çıkarılgan, объемi 1.8, boası 50 000 som. Eysin baylanış nomeri 777-43-44-93. Una salonu. Onda jük taşıganı koldan soğulat. Baya kazık tülük. Jana başka tavarlardı. Силерден бе? Нахаду? Жүрөт, бардыгы тең эле. Мотор жасалып чыгыптыр. Портер 1, нарашка бортунун ичинде жыйылып турат. 2002-нji жылы чыгарылган, объемi 2.5, эсин байланыш номери. Баасы 400 000 сом, кеми бар дейт. Жана комментарийде Ford Transit'терди сурангандар бар эле. Мынакей тартып коюп атам. Бундагы өзү жүргүнчү ташыган болуш керек эле. Мындай жүк ташый турган кылып туруп кайтара оңдоп жасап коюпту. 1988-жылы чыгарылган, объемi 2.5, баасы 170 000 сом. Эсин байланыш номери 770-504-686. Porter 1, нарашка бар. 2000-nji жылы чыгарылган, объемi 2.5, эсин байланыш номери. Баасы 400 000 сом деп атат. Айтылыш баасы. Мотор май жебейт, гарантия. Мотор май жебейт, кепилдик берем дейт эси. Мына КамАЗ турат экен. Самосвал. Баасы жазылып атыр. Моу маалымат кагазын көрсөтүп кое берейин. 1984-нji жылы чыгарылган, эсин байланыш номерлери. КамАЗда айтып калат делеңер, тартпай койду дегениңиздер. Жана бул жакта дагы бар экен. Бир КамАЗ самосвал. Бул жакта эси отурат. Салам алейкум, таксир. Канчада отасыз? Нак 450 берем. Мына нак 450 000 сомго берип берем дейт. 1983-нji жылы чыгарылган, 450 000 сом.
daha bir canlılık, hurmat görsüler. Burada bulacak çavuk turu attı ile. Bulacaktan daha Katarlar işte başlattı. Hem az ile sanda bir 30 şakta hafta ona varırken vakit olsa bulacak daha görsetmeyi hareket etsin. Hem olacak da adaşmasam sprinterlerim benim labolar var. Şolar tartada getelik. Так. Ну он неси көрүнбөйт экен, аз тарт коёр элчи. Mercedes-Benz Sprinter, Delfin жүргүнчү ташчы. 2007 жылы чыгарылган. Объемы 2.2. Басы тилекке каршы жазылып жатыр. А эси отурат экен. Салам алейкум. Канча деп атасыз ага? 12. 12 000 dolara. Bir ortada çoğun lük var iken. Sidenyaları zavodskoy mu? Zavodskoy. Zakazda jürgen. Zakazda jürgen deyiz mi? Porter 1. 2001 yılı çıkarılgan. Narashka bar. Abiyomu 2.6. Eşin baylanış nömeri. Jana boğası da yazılıp turat. 400 000 som. Спальный именен. Mercedes-Benz Sapok Bus 310 modelde жүргүнчү ташычу. Маалымат кагазында эсин байланыш номерлери гана экен. Жылы канча? 91 бе? Баасы 150 000 сом деп атат. Канча орун? 13 орунду экен. Ford Transit жүк ташуучу. Эки миң төртүнчү жылы чыгарылган. Объемы 2, турбинасы бар экен. Баасы 340 миң сом. Эсин байланыш номери мындай кылып көрсөтүп көрөйүн сиздерге. Мага жакшы көрүнбөйт. Канча деп атасыз? 160 экен, а баасы жакшы жазылуу. Бул дагы жүргүнчү ташуучу. Bus Sapok 208-чи моделде. 1990 жылы чыгарылган, объему 2.4. Баасы 160 000 сом. Эсин байланыш номерин 12 да көрсөт, айтып коёюн. 557 70 56 74. Мо жерде да Porter 1. Баасы жазылып турат. Narashka бар. 1997 жылы чыгарылган, объему 2.5, баасы 350 000 сом. Алмашуу жолдору бар окшойт. Неге алмашуу жолдору бар? Деу Матиз. Матиз экиби? Матиз эки. Бири деле боло берет деп атат. Үстөгү акчасын кошуп берсе, а? Так, бул жакта лаболор тарталып десек, портерлер лекен жалаң. Лаболор мынакей. 4-5 эле лабо турат. Мында дагы маалымат кагазы жок. Силерден ми лабо? Канча деп атасыз? 250 000. Narashka бар. Жылы канча? 2003. Газ бу, бензин бе? Бензин. Эсин байланыш номери 559-95-33-30. 250 000 сом. Мына кимден экен? Ооба, канча деп атасыздар мынаны? Лабону. 200 газ бы, бензин бе? Бензин. Narashka бар. 200 000 сом. 1999 жылы чыгарылган. Эсин байланыш номери. Бул жакта сизге карабайбы? Канча деп атты билбедиңиз бе? Көктү. Канча деп атасыз? 2003, 280 000 сом. Narashka бар бунда, бензин, газ. Бензин. Так, телефон номериңизди айтып коёюн. 553 16 36 96. Лабо 1998 жылы чыгарылган.
Эсин байланыш номер 557-24-00-82. 250 000 сом а? Газ бу, бензин бе? Бензин. Жана ушун жанында лабо, азыр жайдын күнүн аптаптуу күндөрүндө мындай суроо талапка көп ээ болгон ушул автоуна холодильниги бар, будка. 1998 жылы чыгарылган. Эсин байланыш номери 773-455-838. Баасы 280 000 сом деп жазып коюптур. Бардыгы тең иштейт деп жазыптыр. Жакшы бул жак. Бардыгы тең иштейби, холодильник салатиниги? Жакшы. Так, муну канча болуп атат эми? Ушуну менен аяктайбыз, лабо менен. Баасы жакшы жазылуу. Жалалабадта жакшы көпчүлүгү мындай маалымат кагазында бааларын дагы кошуп жазып баштаптыр. Бул жакшы көрүнүш. 2011 жылы чыгарылган, баасы 300 000 сом. Нарашка жок экен, а? Болду. Газбы? Газ. Жылы жаңырак болгон үчүн газ.